Бүгүн 24 январь 2021 жыл. Ош Жапалак унаа базарында кезектеги чыгарылыш арзан темадагы унаалар болмокчу, туугандар. Назар салып туруңуздар. Алдыңыздардағы BMW унаасынан баштайын. 93 жылы чыгарылган, 3,6 объем экен. Телефон номерлары 222 менен 11 95 37. 2,5. 2,5 экен объем. Ошондо капталым менен жүрөсүң. Жүргүзүп көрүңүзчү, ака. Рулду бурсаңыз, рулду. Рулду буруңчу. Сиз тартпай эле. Газдан бериңчи. Все, все, все. Мына ушундай 280 миң, туугандар, кеми бар. Айланайлы, бул жерде дагы мерстер турат. Тартайлы, бааларын билейли. Охо, мерс поддержка, туугандар, бул. Жүрүп турат. 89 жылкы, 0550 менен 32 80 60. Пулу канча экен? Үстүндө люк дагы бар экен. Таксыр, пулу канча, пулу? 150, 150. Коричневый цвет деген салондор, а? Жакшы. 150. Обмен бар беле? Кандай машина? Көрөсүң эми, балким жакса. Коробка автомат экен, а? Ооба. Дизель бека бул? Жок, бензин. Бензин. Бензин, туугандар. Жүрүштү караңыздар, жүрүштү. Бул жерде дагы мерс авангард турат. 96 жылы чыгарылган, 0755 0 06 40 40 номеруна чала берип. Бул 3,2 объем экен. Авангард канча болот пулу? 350бү? 291 миң пробеги менен, туугандар. Коробка автомат. Мына ушундай. Серебристый Mercedes Авангард унаасы. 3,2 объем. Так, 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 мында Hyundai унаасы турат, спортивный вариантта. Дискасы ашат го. 220 миң сом. 2001 экен. 0557 72 15 55. Титановый дисктерде. Мында жүргүзүп көрүш керек экен. Бирок азыркы тарткан BMW жакты магачы. Пулум болгондо алмакмын. 150 миң чата туруп, салондорун страшно тика кылып айдап чыкмакмын да. Молодежный экен. Так, так, так. 0999 30 30. Аз, туугандар, могул жактан силерге жакшы нерселер көрсөтөм. Мыналарды көрсөтөм. Бирге болуп туруңуздар. Видео класс басыңыздар. Ана мына. Сиздер күткөн мерстер. Пулдары канча болду экен мунун? Мына. Берсте ушундай. Шеф, пулу канча экен мунун? Ха. 150. Саттыңызбы? Телефон номерларды айтыңыз. 0770. Берип туруңуз. 87 жылкы экен. 0557 15 08 65 номеруна чала бересиздер. Объем 2 экен. Дизель баба? Бензин, а? Жакшы. Чалыңыздар. Тез арада байланышыңыздар. Эшикти жабайлы. Мына ушундай. Так, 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 так. Силерден ба? 140 миң, Audi 80. 140 миң, туугандар. 90 жылы чыгарылган, 755 менен 14 04 68. Салондор ачык экен. Мына ушундай. Мерс, поддержка. Мындан караңыздар, дискалары дагы совсем тика тика экен. Жабык. Баасы 150 миң деп жазып койгон. 79 менен 43 02 25 номеруна чаласыздар. 87, туугандар, жылы. 87. Бул тарапка өтөйлү. Бул жакта дагы мыналар турат. Мында BMW турат. Пулу канча экен бунун эди? Көк түстө. 2001 экен. 508 менен 08 76 14. Пулу канча, ака? 350 кем болот. 350 дизель бул, а? Дизель 6-7 расход кылат. 6-7 расход кылат жүзүнө тең, а? Коробка автомат экен. Жакшы. Коробка типтроника. Типтроника, а? Түшүнүктүү. Рахмат. Родной краска. Родной краска. Жакшы. Мына ушундай, туугандар. 14 14 деген дизель BMW'ны көрдүңүздөрбү? Ва BMW'ны да тарт, Мерседес тарта бербей дегендер. Көрүңүздөр. Бул жерде менин сүйүктүү унам Сешка российский транзит номурда келип калды, универсал. 300 миң экен. 775 01 36 75 номеруна чаласыздар. Аба канчада атасыз? 300. 300 атасыз, а? Жакшы. Көк түстө экен салондор, а? Коробка механика, состояние жакшы. Мына. Көрүп эле билсеңиздер болот. Кыргызстан номерине өтөт. Кызат болуңуздар. Өзүнүн родной дискалары. Байкап турасыздарбы? Мына ушундай. Пулу канча экен, ака, пулу? Сатылдыбы? Жок. 220 0550 менен 18 09 89 номеруна чала берет экенсиздер. 220. Гольф. 220. Мына азыркындай BMW турат бул жерде дагы. Бүгүн BMWлардын күнү окшойт. 160 миң дейт го бул. 93 экен. 0551 11 62 22. Жакшы. Баягы BMW караганда состояние жакшы экен мунун, койчу. Моторунда эле айып болбосо, а то жакшы экен сыртты бет. Салондору дагы жакшы экен, торпедалары да жакшы экен. Мына ушундай. Opel Vectra Astra 0551 менен 10 17 79 номерин саласыздар, 2000 жылкы универсал. Opel Astra. Пулу канча болду экен? Пулу канча экен, ака? 230. 230. Болушу канча болот? Колго тийиш. Бол 180. 180. А мен вариант барбы, ака? Жок, сатыш керек. Жок, накка. Сатыш керек. Мына ушундай. Бул жерде Vectra турат. 93 жылы. 72 менен 43 63 66. Ака, канча сурап атасыз? Пулу канча? 100 миңби? Боло турган канча колго тийиши? 90го беребиз. 90го беребиз. А мен барбы, ака? Жок. Обмен жок экен. Ушундай. Бул жакта Сешка турат, туугандар, 95 жылкы. 200 миң сом. Телефон номерларын көрсөтөм силерге. 200 778 менен 90 51 90 номеруна чаласыздар. Титан дискаларда. Көрүп атасыздарбы? Боло турган канча, ака, бунун? 180. 180 ба? Обмен барбы, ака? Жок. Жок. 180, 311 миң пробег жүргөн. Боло турган 180 деди. Азар деп айланып. Бытыры кимден экен, аба, сизденби? Пулу канча экен мунун? Айланып эле. 100 000. 79 менен 48 10 00 номерине чалат экенсиздер. Көрүп атасыздарбы? Б3. Audi 100, 88-жылкы, 708 менен 15 55 90 24 номерине чаласыздар. Пулу канча экен бунун эми? Мына, туугандар. Азыр пулун билейли. Пулу канча болот, ака? 100 деп атам. 100 деп атасыз. Боло турган канча болот колго тийиш? Сурайт да. Түшүп бересиз, а? Хорошо. Обмен барбы? Обмен бар. Чаласыздар. Аласыздар. Бааны кыласыздар. О, бул жерде сешка турат. Пулу канча экен, акалар? 240. 94-жылкы. 94, эки объем. Эки объем. 72 менен 55 51 75. Плита мотордон. Жакшы. Коробка механика экен. Мына ушундай, туугандар. Бул жерде Opel Vectra турат, дагы бир көк түстө. 92 экен, туугандар. Телефон номерларын көрсөтпөптүр. Пулу канча, досум? 100. Болушу канча болот колго тийиши? 90. Телефон номерлары канча? 775 менен 775 37 03. 03 37 03, э? 03 37 03 номерине чала бересиздер. Мына Opel Vectra унаасы. Глушитель чоң экен, караңыздар. Көрдүңүздөрбү? Карылдайт го дейм менимче. Бул жерде дагы кара түстө Opel Vectra турат. Чыгарылган жылы 95 экен, туугандар. 78 менен 75 46 96. Абам канча деп? Аба, пулу канча мунун? 140 деп атам. 140 деп атасыз. Состояние жакшы го мунун, а? Боло турган канча болот, аба? Кичине түшүп берем. Кичине түшүп бересиз. Обмен барбы? Обмен жок. Мына ушундай. Чалыңыздар, байланышыңыздар. Тез арада алыңыздар. Мында Passat көтөрө турат. Азия.